Кең олтурган элдин мал жанын адегенде баштадың акындардан албаным. Кечең ашыралы тууганбай таптаган эле буудандай, ошол аталардын оозунан алдык эле кептерин, жаздык эле дептерин, чаптык эле кетменин. Көрсөң аталардын дөңөлөрүн уланганың ушулда, агайын журттун карачы кубанганың ушулда. Көрсө түбөлүк жашайт деген сөз айтылып турсун кыргызда. Кагылайын Чыңгызын, көрсө жети область карачы, жерибиз тура түбөлүк, жер үстүндөгү бобулду, элибиз тура түбөлүк, түбөлүк кыргыз деген сөз көрсө жүрөктө жашай турбайбы. Ошолордун ичинде улантып келген өнөрдү өзүңдөй болгон бала бар. Андыктан бүгүн карачы, кызыл тилиңди кере көр, кыргыз калкың келиптир каначыке кыйкырып ырдап бере көр. Акындан чыкты нечени арыктар менен семиздер, айтылды сөздүн жүйөсү ар кандай толо негиздер. Дагы да кеттиң айтылып, ой, пафостор менен кейиштер. Эсекең ойлонтуп мени баратат, тияктан көтөргөн жалаң сегиздер. Эмиз кутманын залың башка жаркырап, тим эле көңүлүм эргип талпынат. Ой, жошулуп шаңган кырдайда, жол жоргоң аттай аркырап, чечилип тилим сайрап бер, чекеден терим ой тамчылап. Ысмакем салсам обонун, аталар көзгө тартылат, анда күлөнтүп калкым сүрөп бер, ал ошо күлүктөрүңдү камчылап. Кемеңгер калкым куш келдим, кеп сураган төкмөдөн, амандашып алалы арба деген сөз менен. Ой, алдыңа келдик кайрадан, бир кестең ашык кең тукаң эстекең, аталар келген о күч менен. Ой, чырпыктай жап-жаш балдарың ак батаң менен көгөрүп, азыр ак чынар болду көктөгөн. Анткени өнөрдүн алды кызыл тил, кыямат күнгө жеткиче, ал ошо кыярып өңү өчпөгөн. Ой, эмең умтулуп залды карасам, ой, удургуй түшүп жарымың, уюлгуп бал жыйнаган тим элең уюгундай арынын. Негизи тектүүлөр келет айтышка, тегин көк жалбарыңын, теңир сүйгөн элсиңер, тереңге кеткен о тамырың. Ой, таянарым кыргыз эл, мүнөзүң курч болоттой, таштан бекер о сабырың. А байкап турсам калкымды, тарыхтан сабак көп алып, чиркин көп көргөн сыйыңго жабырын. Анткени байкап турсак ал жагын, байкатсак сөздүн о салмагын, маанилүү сөздүң айтсын деп сахнага барын чыгарды ошоң Айкөл Манас балдарын. Уй, эми кагылайын эсекем, суурулсун сөздүн кылычы, оң айтылсын сөздүн алтыны, Угулсун сөздүн о күмүшү, азил сөз менен калкыма берилсин оң айтыш үлүшү. Экөөбүз эргип ырдасак, байкалсын жоргоңо жүрүшү. Маржанын сөздүн төгө бер, айтыш көрүм деп келген, ал ошоң акталсын элдин үмүтүң ой. Шашпай тур ошо эжекем, азаматтын далай бар, чыныгың азаматы бир бөлөк. Тулпардан нечен тулпар бар, казанаты бир бөлөк. Айтканда сөздү уусу бар, айтканда сөздү балы бар, ал акындарда тил бөрөк. Ой, атадан калган үлгүсү, ой, коомдун болгон дүрбүсү, акындар элге бир белек. Ак карасын турмуштун акындарың айтпаса, оң эсекең ачмайынча ким көрөт, ал ошоң айтмайынча ким билет? Эми кезегин сага берейин, жүйөлүү болсо сөздөрүң, жүлүнүмө түйөйүн, баалуу болсо сөздөрүң, башымдың ийип жүрөйүн. Көсөм болсо сөздөрүң, көңүлүмө илейин. Тайсалдап кетип эсекем, так айтпасаң чындыкты, бүгүн тизмеден сени чиейин. Чарчап калган тулпарда чике чалышың сенин башкача. Нагыз тулпар чуркайт коң аламан токко жеткирбей. 2 жылдан бери карай эл журтка кызмат кылам деп элеңдеп жүрдүң сен далай. Ак бата берсе калкыбыз, көрсөң атадан калган салтыбыз, түбөлүк чике жашасын ай кыргыз деген наркыбыз. Касиет деген бобулдой калың кыргыздын элде экен. Эми касиеттүү өнөрдү карманып жүргөн баласың. Ак батасындай калкыңдын бүгүн бир чыңгыз аласың. Акындардын ичинден арыстан болсоң чыңгызым. Алдыга топту жарасың, ак батаң алсаң элиңе. Чыңгызкан жеткен чектерге жетесиң деген ойдомун. Бийиктикти буюрса басасың деген ойдомун. Ушул сахнада карачы, кимдер келип кетпеген, кечең ашыкем тукам карачы. Ыр төгүп турган жер эле, такалбай келип бул жерден, шыр төгүп турган кез эле. Азыр кутман кеп айтты, кошпайге мына кыргызда биринчи жолу буюрса болуп жатат деп айтты, казынасы кыргыздын толуп жатат деп айтты. Эниң ийгилик коштоп элимди ушундай боло берсин дегеним, бөксөрбөстөн дүнүйө толо берсин дегеним, көпчүлүктүн алдында жакшы тилек жакшы ойлор айтылып турсун дегеним. Анткени бүгүн карап олтурсам, мына калыстарга кеп айттың, 8 көтөрүп жатат деп айттың. О, кагылайын чыңгызым, мейли көтөрө берсин 8-ин. Бүгүн ой айта бир сөздүн семизин, эң негизгисин ушундай, эркин учуп жүрө бер эгемен тоонун кушундай. Эмиң айтыштын аталышы түбөлүк, көрсөң ак калпак кийген карачың элде болот түбөлүк. Акындар ырдап турганда сөзүң жашайт түбөлүк, көрсөң өлбөстүктүн белгиси. Чогулуп турса бул жерге кимдин келбейт келгиси, ортобузда болсо экен ынтымактын белгиси. Илгеркилер айткандай элде болсун ынтымак, эл үстүндө карачы жашап турган момундай. Калкыңда болсун ынтымак, карың менен карачы жашыңда болсун ынтымак. Өлкөбүз болсоң азырдой оңолунун жолуна түшүп турган убагы, ар бир кыргыз карачы жакшылыкты буюрса бийликтен ошол бүгүнкү күтүп турган убагы. Кандай кыйын күн болсо чыдап Жашап турган кыргызым, дал ошонун сыңары, көктө жанып жылдызың, бийиктикти буйруса багынта турган күн келди. Кыргыз деген карачы атка мына калың журт коно турган күн келди. Баягы Манасыңдын доорун сүрө турган күн келди. Кырга жатып, кыргызым, кыйлаң элге буйруса көзүңдү сала турган күн келди. Айкөлүңдүн жолуна бара турган күн келди. Алла Таала жараткан жакшылыкка мынабу жана турган күн келдиң. Арыстандай карачың ааламдын ошол кыдырып чала турчу күн келди. Көрсөң, ушул экен түбөлүк, элде болот турбайбы, жакшылыктын баарысы колдо болот турбайбы, айтыла турчуң акындын оюнда болот турбайбы. Эң негизгиси, чын кызым, эми казармандын карачы баласы болгон кезегиң буюрса, театрда да бир кезден иштеп жүргөн бала элең, акындардын көбүндөй тиштеп жүргөн бала элең, бийиктикке карачың үндөп жүргөн бала элең. 2 жыл иштеп, ал жактан мына көздүү болгон экенсиң, сөздүү болгон экенсиң. 2 жыл кагаз карайм деп, көз айнекти көзүңө тагып калган экенсиң. Анан жай жүрүшкө карачы салып калган экенсиң, анча мынча нерсени татып калган экенсиң. 2 жыл зам болуп иштейм деп, ой, анан өйдө төмөн, чын кызым, басып калган экенсиң. Ой, көпчүлүк жакшы тааныйсың, көлдөгү жарым паш але. Бул айтышта биздин Эсекем көрбөстөбөй мастер классың көрөнгө сөздөн десекен. Эсенбек чыкса сахнада, акимдер бале көрчү эле, жакшылыгын эле көрсө экен. Эсекең өзүң айткандай Ашыралы тууганбай, колуна суусун куйду эле, батасын дагы алды эле, барган жерге барды эле. Эскилердин жолуна Эсекем жалгыз салды эле, эч кимден артка тартпаган Эсекем. Кызыл тилин байкасаң, кызыса жака кайраган, тикенек жеген төө алдынан эч ким койбостон ар бериңе аймаган. Упчудай сорбой арбашка, досум, уйкаштуу эптүү пайдалан. Аркы уйкаш менен берки уйкаш болуп кетти, бери жагы фатафити тайрарам. Чымчылап койсом өзүңдү, досум, чыгып кетпе шайбаңан. Эми айнегин айтпай сөзүмдүн, айнегин айттың көзүмдүн. Билбейм, эмне деп элең айтып жатасың. Айтор, 15 мүнөт беришсең, 10 мүнөтүн эзилдиң. Сени таасын акын деп турсам, такмаза чалдан беш бетер, досум, убакыт алып эзилдиң. Эми калыстар айтып жатпайбы, айтыш деген ушундай, салбайды кепти майдадан. Убакыт ошол мүмкүндүк, досум, мүмкүндүктү пайдалан. Чын айттым, досум, ал жагым сегиздер келсе, багыңа келбейсиң мында кайрадан. Андыктан айталы кыргыз мурасын, айталы сөздүн, ой, ырасын. Ак калпак эл өзүң да, элдин өткөн тарыхын уксабыз деп турасың. О, кагылайын, кыргыз эл, айтыш болот дегенде, биз дагы жалынып турдук эгеме. Кагылам кыргыз элимдин, ой, байкасак кыргыз тарыхын, байкасак кыргыз катмарын, иши жүрүп бир кезден ити чөп жеп жатканын. Эми айтпасак бүгүн болбостур, ой, кыргыздын ошол дасканын. Карап турсаң тарыхтан, аягың орол башалтай, андагы кыргыз жатканын. Батышы Балтык деңизи, чыгышы Чанту Чымбачын, чыгаң кыргыз басканын. Түштүгүн карап отурсаң, Түбөт менен Гималай. Түндүгүң карап отурсаң, кадимкиң алаң асканын, миң жылдардын арытып, ак дайра болуп акканын. Замандар өттү, бир сабак суулаган мезгилиң ак жалын. Күн түн деп айтсаң түгөнбөйт күрдөлдү кыргыз тартқанын, өткөнгө урмат кылганын, о калкым өрчүп колуң чапканын. Баракелде, баракелде. Эң акындар айтса зар айтсын, бир айтпастан баары айтсын. Өткөн менен кеткениң ошолор бизге жеткениң, өзүң айтып кеткендей башкача бизге сезилет. Ой, жазылган мурас дептериң, бир кезиңде карасам, окумал кыргыз эл элек. Китептен акыл издеген Тыныстан уулу Касымдай тыңдар чыккан из менен, бул кезекте карасам, бит караган кемпирдей бир жерде баары бүрүшүп, соткаларын тиктеген. Ал виртуалдык жашообуз ширини башка кийгизип, ширини мына бүтпөгөн. Кыргыз тил чаңган урпак бар, санасаң жөжө күз менен идиректүүлөрдүн истейбиз. Интернет кууган мынабу, ой, жаш муундарды түздөгөн. Чеченсип миң айтсак да, биз аны чече албайбыз күч менен. Эй, ашыкчаң ичсең сүт зыян. Аны айтканымдын себеби, бул азап болот бүтпөгөн. Жанагы жоюлбасаң ушул дарт Айтматов жазып о калтырган Жоломан деген немеңер, алар түгөнүп калбайт тизмеңен. Баракелде, баракелде. Замирбек устат айткандай, чике сан жагынан аз элбиз, бирок сапаты жактан таза элбиз. Көрүнүшү дөң аз элбиз да, көркөм дүйнөсү таза элбиз. Эмиң аркы берки сөз айтып, эй, териккенде не пайда? Сегиздин айтып калыстаргаң, зекигенде не пайда? Бул калың журттун батасын, ой, чикең алган бакыт эмеспи? Акындыктын жолуна барган бакыт эмеспи? Эл журтуң менен дайыма бир болуп жашап, түбөлүк жүргөндүн өзү чоң бакыт. Эми төгүлүп ошол тактыбыз, ой, ар качан элдин учундай ачылып турсун маанайы. Түбөлүк жашап, эл журтум ушундай түмөн түйшүк жатса да, эл экенин билели. Түбөлүк кыргыз карачы демекенин билели, алакан колдун эл журттун кен экенин билели. Эң негизгиси, карагым, кармадың комуз жарагын, ой, ачып жүр ошол ылайым жүрөгүңдүн барагын. Акын болсоң шыр болуп, айтылган ырың ушинтип эл журтка жетсин дем болуп. Ой, Чыңгызды жаман деген ылайым. Эй, баракелде, баракелде. Чике, убакыт болуп Чынчып калды. Тура качпастан чыдап досум, тура тур. Чыр мурун бирдеме, сен дагы Чыңгыздын сөзүн уга тур. Чайпалсам мени төктү деп, чалкалай түшсөм көптү деп, Аукем айтып кеткендей, эчтекени биле албайм, баарысын Эсенбек ушул көп билет. Эх, баракелде, баракелде. Айтыштын төртүнчү жубу Эсенбек Кийизбаев жана Чыңгызхан Кожошев болду.